Ассалому алейкум, урматтуу Бага Стори Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен! Нокен районундабыз. Азыр Бактабаттан кийин гилас багына келдик. Азыр бутаган жигиттердин гиластарын көрөлү. 5 жылдык бак экен, классикалык формада бутап атышыптыр, бирок акыбал мына ушундай экен. Муну, достор, бул гиласты чоңойгондо гана бутап атышат. Чашка формада берип атабыз дейт. Гиластын мындал гиласта, менин оюмча, бир 60-70% бутак алыныптыр. Мынакей, чоң чоң бутактарын кесип салган жигиттер. Чоң чоң бутактар, мына ушул гилас буталган, чашка формада экен мынакей. Башка видеолорумда айтып келатабыз, классикалык бактагы каталар деп. Бул гиластын аралыгы 6-6га тигилген, бирок мынакей жоон жоон бутактарды алып салышкан. Азыр багымды көрүп бер деп чакыргандан келдик бакты. Биз азыр өзүбүздүн сунушубузду беребиз, кандай буталыш керек, кандай болуш керек. Бул 5 жылдык бак экен. Мына ушул кетип аткан каталарды азыр жигиттерге айтабыз. Жигиттер бакты буюрса, биз айткан сунушту кабыл алса, анда ошол формада бутап көрүшөт. Жарым муну бутап бүтүп калыптыр жигиттер. Мына, туугандар, 40%, 50%, андан дагы көп бутагын кесип салышкан. Жылдап кеткен катаны түздөш үчүн кайра дагы жылдап түзөө үчүн керек болот. Азыр мына гиласты, алдыбызда турган гиласты мен КЖБ формасында салып бердим. Мынакей, КЖБ формасында болду. Бул өтө, бул жигиттер өздөрү деле билген эмес, канчалык катуу бутагандан кийин мына ушундай формага ээ болуп калган. Биз бир аз түздөдүк, түз өскөн бутактарын алдык. Мынакей, эгер ушундай формада кое бере турган болсо, анда бул КЖБ формада кийинки жылга мөмө берип баштамак. Бул жагында азыр 4-5 катары калыптыр, бул жагы буталып бүтүптүр. Мына, туугандар, азыр биз ушуну КЖБ формасына салып беребиз. Мына бул бутал элек гилас. Мына ушул гиласты КЖБ формасына салууга болот. Мына үстүндөгү, жанындагы чыккан бутактарды алыш керек. Муну мүмкүн болушунча КЖБга салганга аракет кылабыз азыр. Эки гиласты бутадык, астында бир 5%га чейин бутадык, эки чоң бутагын кесип салдык. Мынакей, бул дагы КЖБ формасында болду. Азыр бунун арасынан төрт жоон бутак алабыз. Астында бирөөнү алдык, экинчини алдык. Жоон бутактардан кийин биз баягы жайылган бутактарды алып салабыз. Жардам берем. Мына, туугандар, азыр мына ушуну бутадык. Азыр биз эч канча бутаган жокпуз. Ашып кетсе, бир 5%ын гана бутадык. Калганы мынакей камчы бутактар калды. Ушул бойдон өсүш керек. Мына ушундай форма, бул КЖБ деп аталат. Силердики мына ушул КЖБга салса боло турган көчөттөр. Үчүн бир аз тегиздеп коюш керек болду. Болду мынакей. Бою жапыз болот. Бийик өспөйт, тергенге оңой. Муну ушундай алып туруп эле, мына терип терип туруп, кайра кое берсе, кайра туруп калат ордуна. Мына ушундай формада болот.